Саламатсыздарбы урматтуу радио угармандары жана көрөрмандары. Мен Миргүл Бекмурзаева, Кыргыз-Түркманас университети теология факультетинин ага окутуучусумун. Бүгүнкү берүүбүздө кыргыз макалдарында үй бүлө тууралуу сөз кылып бермекчимин. Бул тема алкагында туура жар тандоо, үй бүлө курууну кечиктирбөө, аялдын үй бүлөдөгү орду жана үй бүлөдө бактылуу болуунун сырларына кыскача токтолуп кетмекчимин. Алгач үй бүлө деген эмне, аны түшүнө алайлы. Үй бүлө бул коомдун негизин түзгөн жана келечек муундарга маданиятты өткөрүп берүүдө маанилүү милдеттерди аткарган социалдык институт. Бирок бүгүнкү күндө бул үй бүлө убакыт өткөн сайын маанисин жоготууда. Үй бүлө мүчөлөрүнүн бири бири менен болгон мамилелери күндөн күнгө солгундап баратканы коомубузда байкалат. Мындай көрүнүштөрдү жоюу үчүн анын себептерин иликтеп, чечүү жолдорун иштеп чыгуу жана бул маселе боюнча адамдардын маалымдуулугун жогорулатуу керек. Үй бүлөлүк жашоонун улануусу жана балдардын туура тарбия алуусунда маданий мурасыбыз болгон макалдардын эбегейсиз чоң таасири бар. Анткени макалдар 1000 жылдык тажрыйбанын жемиши болуп эсептелет. Алгач туура жар тандоого токтоло турган болсок, ар бир адам үй бүлө курууда сезимге алдырбай, акылга таянып чечим чыгаруусу абзел. Анткени турмуш жолунда туура эмес кадам таштоо тагдырдын татаал түйшүгүнө туш кылат. Кыргыз эли байыртан эле жар тандоого абдан маани берип келишкен. Жар тандоодо жети атасын изилдеп, анын жакшы үй бүлөдөн болушуна маани беришкен. Жар тандоого байланыштуу ата бабаларыбыз жаш муундарга кеңеш катары ушул макалдарды айтып кетишкен. Бардык жигит кыз тандайт, бактылуу жигит уз тандайт. Энесин көрүп кызын ал, эшигин көрүп төрүнөт. Алма сабагынан алыс түшпөйт. Атаны көрүп уул өсөт, энени көрүп кыз өсөт. Катын албай кайын ал, катын алсаң отун ал, бир кучагын ашык ал деп коюшат. Бул жогорудагы макалдарда кыздын өзүнө эле эмес, кыздын төркүнүнө да карап үйлөнүү сунушталат. Анткени кыз энесинин тарбиясын алгандыктан, энесин көрүп өскөндүктөн, өзүнүн балдарын да энесинен алган тарбия менен тарбиялайт. Мындан сырткары дагы кыргыздар эр тагайын тартат деп коюшат. Ушул макал абдан көңүл бурганга маанилүү макалдардан болуп эсептелет. Эки жакшы баш кошсо ырыс, бир жаман менен бир жакшы баш кошсо дурус, эки жаман баш кошсо уруш деп коет. Чындыгында жашоодо эки жакшы адам, туура максат кое билген адамдар үйлөнүшсө, ал үй бүлө туруктуу, ынтымактуу болуп, башка үй бүлөлөргө да үлгүлүү боло алат. Ал үй бүлөдө өскөн балдар дагы келечекте мамлекетке салым кошкон эр азаматтардан болушу мүмкүн. Ал эми бир жаман менен бир жакшы баш кошсо, жаманын жакшысы жолго салып, ал үй бүлө уланат. Эки жаман баш кошуп калса, бул коомубуздагы көйгөйлөрдүн негизин түзөт. Анткени ал үйдө күн сайын уруш жаңжал болот, ал үйдө өскөн балдардын да тарбиясы бузулуп, агрессияга алынган, маселени уруш жаңжал менен чечүүгө аракеттенген балдар тарбияланып, коомго зыян келтирип коюшу мүмкүн. Мындан сырткары дагы бай менен куда болсоң чиренет, жарды менен куда болсоң тиленет деп коет. Бай баймын деп байдыгына чиренип тоготпой коюшу мүмкүн. Ал эми жакыр болсо, улам жардам сурап тилене бериши мүмкүн, тиленип жатып тынчың алышы мүмкүн. Ошон үчүн тең теңи менен, кезек кабы менен. Төркүнү жакындын төшөгү жыйылбайт деп дагы коет. Алыс жерге куда болсоң, артынчыктап аш келет, жакын жерге куда болсоң, түрдүү ушак кеп келет деп, мүмкүн болушунча үйлөнүүгө бел байлаган жаштарды узагыраак жерден үйлөнүүгө үгүт берип келишкен. Арык атка кыз туз бербе, акылсызга кыз бербе деп дагы айтылат кыздын төркүнү тарабына. Анткени кызды акчалуу бирок акылсыз адамга берсең, ал адам кыздын баркына жетпей, кызды кордошу мүмкүн. Бирок азиктеп алар акылдуу азаматка узатуу жөнүндө кеп кеңештер берилет. Анткени акылдуу адам аял затын барктап алат. Жакшы эрге кыз барса, сылап-сылап султан кылат, жаман эрге кыз барса, сабап-сабап ултан кылат. Келин жаман эмес, келген жери жаман деп дагы айтылат. Чындыгында келиндер, жаш келиндер турмушка барарда жакшы ниет менен бактылуу боломун деген ниет менен турмушка чыгат. Кайненелер балдарын кызганып, келиндерине келгенде эле карын көрсөтүп, келиндин
мүнөзүн бузуп алышы мүмкүн. Эң негизи бул жерде мен айта кетерим, кайненелерге келиндерин өзүнүн кызындай тосуп алып жакшы мамиле кыла турган болсо, келиндин билбегенин үйрөтүп, аны тарбиялабаса, келин деле өзүнүн кызындай болуп берет. Бул жогоруда айтылган макалдар жаштарга жар тандоодо жашоодон алынган тажрыйбанын негизинде жол көрсөтүп берет. Кыргыз макалдары жар тандоого ушунчалык маани бергендиктен, ылайыктуу жар табылбай калган кезде мындай дешкен: жаман атты мингенче жөө жүргөн артык, жаман аял алганча бойдок жүргөн артык. Анткени бактысыз нике түгөйлөрдү турмуштан тажатып гана тим болбостон, айланадагылардын баарына өзгөчө балдарга терс таасирин тийгизип коет. Кыргыздар жалгыз жүргөн жарыбайт, жарыса да марыбайт, жалгыздык жаратканга гана жарашат деп бойдокторду үй бүлө курууга үндөшкөн. Анткени жараткандан башка баардык жандуулар жуп-жуун менен жашашат. Ошондуктан адам баласынын да үй бүлө куруусу бул Аллахтын буйругу, пайгамбарыбыздын сүннөтү жана бул жашоонун негизги маңызы болуп эсептелет. Үй бүлөлүк жашоого карата маани берилген дагы бир жагдай бойго жеткен кызды тезирээк турмушка узатуу. Анткени мунун көптөгөн себептери бар. Биринчиден, кыз балдар эркектерге караганда биологиялык жактан эрте жетилет. Экинчиден, кыргыз эли кыздардын абийир намысына абдан көңүл буруп келишкен. Бул макалдар ошо кыздарды эрте турмушка узатууга далил боло алат. Бышкан жемиш сабында турбайт, күйөөгө жетпей кыз тынбайт, будайдын барар жери тегирмен, кыздын барар жери күйөө, кыз сактаганча туз сактаган жакшыраак деп айтып коюшкан. Кыргыздар кыздарынын эрте турмуш куруусун канчалык кааласа да, кээде ар кандай себептерден улам бул максаттары ишке ашпай калышы мүмкүн. Мындай учурда дагы кыргыз эли ушунчалык момун болгондуктан тагдырга моюн сунуп, кол жейм дейт куйрукту, Кудай билет буйрукту деп келишкен. Эркек балдарында кеч үйлөнүүсүнүн бирден бир себептери экономикалык абал болуп калышы мүмкүн. Баарыбыз билебиз, кыргыздарда үйлөнгөндө сөзсүз түрдө ачуу басар, калың берүү, той өткөрүү деген көптөгөн чыгымдарды талап кылган жагдайлар бар. Бул учурда тойго каражат таба албаган үй бүлөлөр анда мындай дешкен: колдо жоктун айынан кол тойгон уулум бойдок жүрөт деп кайгырууларын билдирип келишкен. Ар кандай себептер менен убагында турмушка чыга албай калган кыздарга карата да төмөндөгүдөй макал айтылат. Кара далы эр тандабайт, өлөр адам жер тандабайт. Негизи кеч үйлөнүү бул жубайлардын тандоосун татаалдаштырып гана койбостон, андан башка дагы көптөгөн көйгөйлөр жаратат. Ошондуктан бойго жеткен жаштарды көп кечиктирбей үйлөндүрүү бул улуулардын негизги милдеттери болуп эсептелет. Эми үй бүлө дегенде үй бүлөнү кармап турган бул аял заты болот эмеспи? Ошондуктан үй бүлөдөгү аялдын ордуна келе турган болсок, кыргыз эли байыртан эле аялды аздектеп, аяр мамиле жасап келген. Тарыхый жана маданий булактарда аялдын кадыр баркын көтөргөн көптөгөн маалыматтарды табууга болот. Өзгөчө аял үйдүн куту деген макалыбыз бул аялдын үй бүлөдөгү ордун таамай тасыктап берет. Эми аялдардын үй бүлөдөгү орду жөнүндө көптөгөн макалдардын кээ бирлерине токтоп кетели. Алганың жакшы болсо жакаң агарат, алганың жаман болсо чачың агарат. Кайгыдан адам картаят, шаттыктан адам жашарат деп коет. Аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы. Аял жакшысын эри сүйөт, эр жакшысын эли сүйөт. Аялың мыкты болсо бактың, аялың кыйды болсо каттың. Катының долу болсо замандын тынчтыгында эмне пайда? Жакшы болсо катының, келип турат жакының, табыла берет акылың. Жаман болсо катының, чакырсаң келбейт жакының, кете берет акылың деген дагы макал. Бул үй бүлөдөгү бакытты, жакшы атмосфераны түзүп турган бул аял экендигин бизге айгинелеп көрсөтүп турат. Эми үй бүлөдө бактылуу болуунун сырларына токтоло турган болсок, үй бүлө куруунун эң негизги максаттарынын бири бул бактылуу жашоо. Бактылуулук түшүнүгү бул адамдан адамга, коомдон коомго карата өзгөрүп турат. Бактылуулук дегенде бул жубайлардын бирин бири сүйүп, сыйлап, урматтап, туура түшүнүү менен чогуу өмүр сүрүүсү. Үй бүлөдө бактылуу болуу жубайлардын мүнөзүнө жараша болот. Эркек болобу, аял болобу позитивдүү мүнөзгө ээ болсо, ал үйдөгүлөр көйгөйлөр көпкө узабай бат эле чечилип калат. Буга байланыштуу кыргыз элинде мындай деп айтылат:
Атың жаман болсо сатып кутуласың, итиң жаман болсо атып кутуласың, кошунаң жаман болсо көчүп кутуласың, күйөөң жаман болсо кетип кутуласың, мүнөзүң жаман болсо нетип кутуласың. Негизинен адамдын мүнөзү жакшы болсо, ал өзү да бактылуу, барган жерин дагы бактылуу кылып, бактылуулукка бөлүп коет. Адам өзүнүн пейилин оңдомойун, өзүнүн мүнөзүн оңдомойун бактылуу боло албайт. Буга байланыштуу да кыргыз ата бабаларыбыз баатыр болуу күрөштөн, бактылуу болуу мүнөздөн деп айтып коюшкан. Үй бүлөдө бактылуу болууга байланыштуу экинчи бир маселе бул жубайлардын бал тилдүү болуусу. Бул жагдайда төмөнкү макал айтылат: ачуу тил таттуу турмушту бузат, жаман тил үчүн жакшы баштан айрылыптыр. Бул макалдар көбүрөөк аялдарга карата айтылып, тилин тартпагандан улам турмушунан ажырап калган келиндер айыпталат. Негизи ачуу тил таттуу турмушту бузгандай, таттуу тил дагы ачуу турмушту таттуу кылып коет эмеспи? Эми келели, жакшы адам, ушундай макалдар айтылат: жакшы адам таап сүйлөйт, жаман адам каап сүйлөйт. Жакшы адам ачык сүйлөйт, сөз тамырын казып сүйлөйт. Жаман адам сасык сүйлөйт, өзгөлөрдү басып сүйлөйт. Адептүү сылык сүйлөйт, амалкөй былык сүйлөйт. Мындан сырткары дагы көздүн курчу болот, сөздүн мурчу болот дейт. Ошон үчүн сөздөрдүн мурчун эмес, сөздөрдүн бал тилдүү болгон, жакшы сөздөрдү сүйлөп, баарлашкан адамдардын көңүлүн көтөрүүгө болот. Жакшы сөз жан эргитет, жаман сөз жан кейитет деп коет. Көптөгөн адамдар жакшы сөз менен жаман сөздүн башкаларга кандай тээрине көп деле көңүл бурбай, оозуна келгенин айта берет дагы, көп айланасындагы адамдардын баарын өзүнөн алыстатып алат. Ошон үчүн оозунан чыккан сөздүн абайлап сүйлөш керек. Балким бир эле ооз сөзүбүз бир адамды айыктырып коюшу мүмкүн. Бир ооз сөзүбүз бир адамды оорутуп коюшу мүмкүн. Бир сөз менен эки мамлекетти согуштуруп койсо болот, бир сөз менен эки мамлекетти жараштырып койсо болот. Бир сөз менен бир үй бүлөнү бузуп койсо болот, бир сөз менен бир үй бүлөнү жараштырып койсо болот. Ошон үчүн бул сөздүн таасири кыргыз элинде ушунчалык катуу маанилүү болгондуктан ар бир оозунан чыккан сөздү абайлап сүйлөө керек деп айтылат. Ошон үчүн кыргыздарда кылыч жарасы айыгат, тил жарасы айыкпайт дейт. Жылуу сүйлөсө жылан ийинден чыгат дейт. Үй бүлөлөрдө көбүнчө ошо жылуу сүйлөгөнгө көбүрөөк көңүл буруш керек. Анткени жылуу сүйлөсө адамдын жүрөгү жылып, жаман мүнөздүн таштап, жакшы жакка багыта алат. Ириген ооздон чириген сөз чыгат дейт. Жаман адам негизи жакшы сөз сүйлөй албайт. Өзү кандай болсо ошого жараша оозунан жаман сөздөр чыгып турат. Адам оозуна келген ар бир сөздү айта бербей, айтыла турган сөздөрдү жакшылап ойлонуп, анан айтышы керек. Андыктан үй бүлөнүн тынчтыгы, бакыты үчүн үй бүлө мүчөлөрү бири бирине бал тилдүү болуп, жакшы тил менен кайрылыш керек. Адепсиз, кемсинтүүчү, айыптоочу сөздөрдөн улак болуш керек. Бактылуу жашоо үчүн буга бал тилдүү болууга, жылуу мамиле кылууга аракет кылыш керек. Эгер үй бүлөдө эми эки башка үй бүлөдөн тарбияланган үчүн кээ бирки көйгөйлөр болушу мүмкүн. Казан аяк кагышат, эрди катын урушат, эси кеткен болушат деп коет эмеспи? Мындай учурда үй бүлөдөгү проблеманы жалпыга жарыя кылбастан, ири отуруп түз кеңешип алса, же болбосо бири бирине болгон тааныштарын ичинде сактап жүрө бербестен, бири бирине айтып чечишип алса болот. Бул тууралуу дагы ата бабаларыбыз көйнөктүн кирин жууса кетет, көңүлдүн кирин айтса кетет деп коюшкан. Мындан сырткары дагы бактылуу болууга байланыштуу дагы бир маселе жубайлардын бири бирине жылуу мамиледе болушу. Кээде жакшы бир сөз же жылмайган бир жүз көптөгөн терс көрүнүштөрдү заматта жоюп коет. Үй бүлөлүк жашоодо да жубайлардын бири бирине карата жакшы сөз айтуусу бул акылга азык, жүрөккө дары, денеге кубат берет. Ашың болбосо да кашың болсун деп бекерден айтылбаса керек. Көңүл ооруткан надандык, көңүл көтөргөн адамдык деп койгон. Үй бүлөлүк жашоодо кээде түшүнбөстүктөр болушу мүмкүн, бирок бул түшүнбөстүктөрдү жылмаюу менен чечүүгө болот. Антпесе бүркөлгөн кабак үй бүлөлүк жашоону адамчыдагыс абалга алып барып, эки жаштын эки жолго салынып калышына себеп болуп калышы мүмкүн. Буга байланыштуу Мавляна Казиреттери мындай деген: сүйүктүңө гүл бер, гүлүң жок болсо күлүп жибер дейт. Чындыгында эле күлүп жиберүү, жылмайган жүз бул кабак бүркөгөндөн алда канча жакшыраак, көптөгөн проблеманын жеңил чечилүүсүнө себеп болот.
үй бүлөдө бактылуу болуу үчүн жубайлардын бири биринин ата энесине жана бир туугандарына жылуу мамиледе болуусу керек. Буга байланыштуу дагы ата бабаларыбыз ээсин сыйласаң итине сөөк сал, элге жаккан эрге жагат деген макалды айткан. Бул макалдарда баса белгилегичи нерсе, эгер аял күйөөсүн сүйдүрүүнү кааласа, анда анын жакындарына, ата энесине жакшы мамиледе болуусу керек. Ошондой эле эркек дагы аялынын жакындарын, ата энесине жакшы мамиледе болуусу керек. Ошондо жубайлардын жүрөктөрү жылып, жакшы мамиле болгон жерде бактылуулук жашоо дагы улана берет. Макалдар ата бабалардын жашоодон алган тажрыйбасынын жыйындысы, бабалардын мурасы болгондуктан үй бүлөлүк жашоодо жана келечек муунду тарбиялоодо бизге багыт берип турат. Жыйынтыктап айтканда, башка булактарда эле үй бүлө жөнүндө дагы макалдар таалим тарбия жагынан абдан пайдалуу кеп кеңештерди камтыйт. Ошондуктан турмуш жолуна жаңы аттанган жаштарга ата бабалардын бул баа жеткис мурасы болгон макалдарды терең ой жүгүртүү менен түшүнүп, жашоосунда ар бир кадамын максат менен таштаса, турмуштун татаал түйшүгүнө калбайт деген кеп кеңешти айтып кетмекчибиз. Буга байланыштуу дагы максат менен соккон жүрөк бакыт менен өмүр сүрөт деп айтылат. Анда эмесе бүгүнкү берүүбүздү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Кийинки берүүлөрдө көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар.